Саламатсыңар балдар. Физика предмети боюнча 10-чы класстарчынын даярдалган кезектеги телесабагыбызды баштайбыз. Баарыбыздын маанайларыбыз жакшы болсо, анда баарыбыз экранга жакыныраак отурушуңарды суранамын. Адаттагыдай эле биз бүгүн жаңы тема өтмөкчүбүз. Бирок жаңы тема өтөр алдында буга чейинки өтүлгөн теманы кайталап алалык. Ошону менен бирдикте мындан мурунку сабагымда мен силерге үйүңөргө тапшырма Китебибиздин 10-чу класс физика китебинин 27-чи көнүгүүсүнүн калган маселелерин чыгарып коюуңарды суранганмын. Демек, балдар, мен ойлоймун силер ал тапшырманы туура жана так аткардыңар деп. Келгиле андемесе даяр болсок, бүгүнкү жаңы тема өтөр алдында буга чейинки теманы силер менен бирдикте кайталап алалы. Андыктан барыңар, дептер калем саптарыңарды алып экранга жакыныраак отурушуңарды суранамын. Биз буга чейинки өткөн сабагыбызда, балдар, Ток булагы жана анын түрлөрү менен тааныштык. Ток булагынын негизги түрлөрү кайсылар экендиги туурасында алардын физикалык маанилерин тереңдеп түшүнгөнбүз. Ток булагы негизинен болуп, булар ошо электрофордук машина, галваникалык элементтер, термоэлементтер жана ошондой эле фотоэлементтер болоордугу жөнүндө таанышканбыз. Демек, бул жогоруда аталган ток булактардын дээрлик баардык түрлөрүн Биз күнүмдүк жашоодо колдонуу менен электр энергиясына айландырабыз кандай гана энергияны болбосун. Ал айланып берген бизге электр энергиясы биз жасап жаткан жумуштарыбыздын бир нече түрүн жеңилдетүү максатында күнүмдүк жашоодо кеңири колдонуп келе жатабыз. Ошону менен бирдикте толук чынжыр үчүн Омдун законуна да токтолгонбуз. Толук чынжыр үчүн Омдун законунда эң жөнөкөй чынжырды туташтыруу менен ал жердеги каршылыктарды аныктап билүүнүн физикалык маанилерин жана ошону менен бирдикте бир нече математикалык түрдө түйүндүрүлгөн формулалар менен таанышуу менен эсеп да чыгарганбыз. Жана электр кыймылдаткыч күчү. Электр кыймылдаткыч күчү ушул механикалык энергияны электр энергиясына айландырып берүүчү бир нече түзүлүштөрдүн азыркы ал түзүлүштөрдүн заманыбыз менен бирге өсүп өнүгүп келе жаткандыгы туурасында толук түшүнүк алдык. Демек, балдар, Азыркы биз жашап жаткан бул коомдо ушул доорду тактап айтканда электр энергиясыз жашоону элестетүү таптакыр мүмкүн эместиги туурасында билдик. Көрсө, бул электр энергиясы дүйнөдөгү эң эбегейсиз зор энергиялардын катарына кирүү менен азыр бизге кадимки дем алып жаткан абада эле керек экендигин жакшылап билдик деп ойлоймун. Азаматсыңар, мен ойлоймун, буга чейин көтүлгөн сабагыбызды Анда берилген математикалык түрдөгү бир нече формулаларды жана чыгарган маселелердин бардыгын кунт коюу менен жакшылап өздөштүрүп түшүнүп алдык деген ойдомун. Себеби, балдар, бүгүн көтүлүп турган сабагыбыздагы буга чейин көтүлгөн сабагыбыз менен тыгыз байланышта. Андыктан барыңарды жакшылап экранга жакыныраак отурушуңарды дагы бир жолу суранып кетмекчимин. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы металдардагы электр өткөрүмдүүлүгү болмокчу. Бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө бир нече өткөрүмдүүлүктөрдүн физикалык маанисин жакшылап түшүнөбүз, балдар. Металдар билебиз, ооба жашоодо электр тогун эң мыкты өткөзүүчүлөр экендиги туурасында. Бирок анын ичинен дагы өткөзүүчүлөр жана өткөзбөөчүлөр болуп дагы бөлүнүп кетердиги туурасында мынакей бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө жакшылап таанышмакчыбыз. Андыктан баарыбыз тең кунт коюу менен жакшылап көңүл бөлүп назар салып отуралы. Бул главада 5 түрдүү чөйрөдөгү токтун табиятын карайбыз. Алар металлдар, электролиттер, газдар, вакуум чөйрөсү жана жарым өткөргүчтөр болмокчу. Жогоруда аталган 5 түрдүү чөйрөдөгү табияттын бардыгы тең биз күндөлүк жашоодо колдонуп эле жана пайдаланып эле келе жатабыз. Мынакей эми ушулардын физикалык маанисин жакшылап түшүнөт экенбиз. Дегеле заттар электрди өткөрүү жөндөмдүүлүгү боюнча өткөргүчтөр, анан өткөрбөгүчтөр жана жарым өткөргүчтөр болуп бөлүнөт. Зарядды ташып жүрүүчү эркин зарядталган бөлүкчөлөрдө салыштырмалуу көп болгон заттар өткөргүчтөр тобуна кирет. Ал эми өткөрбөгүчтөргө тескерисинче эркин зарядталган бөлүкчөлөр дээрлик болбойт. Болбойт десе эле аларда зарядталган бөлүкчөлөр такыр эле жок эмес. Жөн гана оң терс иондору же зарядтары бири-бири менен бекем байланышта болуп, нейтралдуу молекула атомдордон турушат дегенди түшүндүрөт. Ал эми өткөргүч менен өткөрбөгүчтүн ортосундагы жарым өткөргүчтөр булар токту жарым жартылай өткөрүшөт.
Бул чөйрөлөрдүн ар бирине өзүнчө келгиле токтололу. Металдардагы токтун табияты. Металдардагы токту алып жүрүүчүлөр кайсылар экендигин айтуудан мурда металдын ички түзүлүшүн карайлы. Рентген нурунун жардамы менен алынган металдын кесигинин мейкиндик торчосуна көңүл бөлсөк, ал схема түрүндө берилген кошуу белгиси атомдун оң иондорун, кемитүү белгиси майда чекиттер, электрондорду түшүндүрөт. Металдардын иондору бири-бирине болжолдуу бирдей аралыкта мейкиндик торчосунун түйүндөрүндө жайланышкан. Алар кандайдыр бир орточо аралыкта термелип, алга артка кыймылга келишет. Ал эми электроддору оң иондору оңой эле ташып, металдын чегинде баш аламан ирээчсиз кыймылга келишет. Ошондуктан алар эркин электрондор деп аталат. Металдарда негизинен балдар электр тогун алып жүрүүчүлөр булар ошол металдагы эркин электрондор болуп эсептелинердиги туурасында биз буга чейинки сабагыбыздын жүрүшүндө да таанышканбыз. Бар болгону биз бүгүнкү сабагыбызда мынакей ошол металдар токту кантип алып кетердиги жөнүндө жакшылап түшүнүп жатабыз. Негизинен зарядталган бөлүкчөлөрдүн бир багыттуу же болбочу болсо бир ирээттүү кыймылы электр тогу деп аталардыгы туурасында түшүнгөнбүз. Демек, ошол жердеги зарядталган бөлүкчөлөрдүн бир багыттуу жана ирээттүү кыймылдары металдарда эркин электрондор ташып алып жүрөт экен. Электр талаасы болбогон кезде алар баш аламан ирээтсиз кыймылдагандыктан бири-бирин тең салмактаган сыяктуу болушат дагы анда ток болбойт. Демек, баш аламан учурунда жана алар ирээтсиз болгон учурларда алар бири-бирин тең салмактаган абалга алып келип калгандыктан ал учурда ток болбойт экен. Ток кайсы маалда болот? Бирдей ирээттүү кыймылга келген гана кейин учурда электр тогу пайда болот. Эми ошол металдын кесигинин эки учуна чыңалуу берсек, потенциалдар айырмасы пайда кылсак, башкача айтканда ток булагына туташтырсак, анда электр талаасы пайда болот да, талаанын зарядталган бөлүкчөлөргө таасир эткен күчүнүн натыйжасында баягы эркин баш аламан кыймылдаган электрондор эми багытталган ирээттүү кыймылга келишет, анын өзү электр тогу болуп эсептелинет. Мынакей бул жерде ушул өткөргүчтөрдүн ички түзүлүшүн же болбочу ички көрүнүшүн көрүп турабыз. Бул учурда мынакей бул жердеги ушул өткөргүчтөгү зарядтуу бөлүкчөлөр бир багыттуу ирээттүү кыймылга келгендиктен бул жерде электр тогунун бар экендиги пайда болгондугун көрсөк болот экен. Металда талаанын таасири астында ирээттүү кыймылга келген электрондор экендиги көптөгөн окумуштуулардын бир кыйла тажрыйбаларында далилденген. Мисалы, 1913 жылы Мендельштам жана Папалекси, 1916 жылы Стеуарт менен Талмендин тарабынан тажрыйбада далилденген. Демек, балдар, жогорудагы аталган улуу окумуштуулардын далилденген далилинин негизинде металдарда электр тогу кандай шартта өтөрдүгү жөнүндө толук бизге жакшынакай кылып түшүндүрүп беришкен экен. Электр талаасынын таасири астында электрондордун ирээттүү кыймылына металдарда электр тогу пайда болот. Демек, металдардын электр өткөрүмдүүлүгү электрондук деген жыйынтыкка келебиз. Биз балдар баарыбызга белгилүү болгондой эле өткөргүчтөр ушу электр тогун алып өтүүчүлөр жана эмне электр тогун алып өтпөөчүлөр болуп да бөлүнөт деп биз таанышканбыз. Анда эмне экен балдар? Бул жерден ушу металдар өткөрүмдүүлүгү бул эмне болуп эсептелинет экен көрсө электрондор болуп эсептелинет экен. Каршылыктын температурага көз карандылыгы бул силер көрүп турган видеодогудай ток булагынан ампер метрден жана темир спиралынан турган жөнөкөй электр чынжырын жыйнайбыз дагы ал боюнча токту жиберип ампер метр көрсөтүүсүн байкайбыз. Мынакей экранда көрүп тургандай. Андан кийин спиртовканын же болбочу болсо кандайдыр бир кошумча бир
жылуулук энергиясынын пайдалануу менен спиралды ысытып ампер метрдин көрсөткүчүн байкасак, ал ысыган сайын ток кичирейип жатканын ампер метр көрсөтөт. Мынакей видеодо көрүп атабыз. Токтун кичирегендигин байкасак болот экен ампер метрдин жардамы менен. Демек темир өткөргүч ысыганда каршылык көбөйөт деген жыйынтыкка келебиз. Темир спиралдын ордуна башка ар түрдүү металлдардан жасалган спиралдарды туташтырып, тажрыйба жасаган баардык эле учурда каршылык көбөйүп, ток күчүнүн азайышы байкалган. Мындай баардык эле металл өткөргүчтөргө температуранын жогорулашы менен анын каршылыгы көбөйөт деген жыйынтыкка келебиз. Мунун себеби классикалык электрондук теориянын жардамы менен түшүндүрөт. Температура жогорулаган сайын металлдын оң жана терс зарядталган бөлүкчөлөрүнүн ылдамдыктары өсүп, башаламан ирээтсиз кыймылда күчөйт. Оң иондор термелип кыймылдашында алардын термелүү амплитудалары өсөт. Мына ушундай шартта электрондор бир багыттагы ирээттүү кыймылын көрсөткөн тоскоолдуктардан да чоңоет, натыйжада ток күчү кичирейет. Демек, каршылык көбөйөт. Эгерде өткөргүч 0 градус Цельсийдеги каршылыгын ал эми температурасы Т тамгасы менен белгилесек, анда биз бул жерден каршылыктын температуралык кандайдыр бир коэффициентин ала алат экенбиз. Келгиле балдар, анда эмесе бүгүнкү сабагыма бардыгыңар активдүү катышсаңар, анда азыркы учурдагы мен тарабынан берилген суроолорго оңой эле жооп берип коесуңар деген ойдомун. Келгиле анда мен тарабынан берилген суроолорго жооп берип баштайлы. Заттардын электрди өткөрүү жөндөмдүүлүгү боюнча өткөргүчтөр, өткөрбөгүчтөр жана жарым өткөргүчтөр, жарым өткөрбөгүчтөр, толук өткөргүчтөр, жарым жартылай өткөргүчтөр деп бөлүнөт экен. Кайсынысы деп ойлойсуңар? Заттардын электр өткөрүү жөндөмдүүлүгү боюнча өткөргүчтөр анан өткөрбөгүчтөр жана дагымды деп атайбыз дедик. Жарым өткөргүчтөр, жарым өткөрбөгүчтөр, толук өткөргүчтөр, жарым жартылай өткөргүчтөр. Канакей, азаматсыңар, келгиле анда жообун чыгаралы дагы бирге көрөлү. Жарым өткөргүчтөр болуп дагы бөлүнөт экен. Азаматсыңар, туура тапкандардын бардыгын куттуктаймын. Туура эмес болуп калса кайгырбайбыз, кийинки суроолорго жооп беребиз балдар. Электр талаасы болбогон кезде башаламан ирээтсиз кыймылдагандыктан бири бирин тең салмактаган сыяктуу болушат. Бул учурда ток болобу же жокпу? Ток болот, ток болбойт, жөн гана иондошот, кысы өткөргүчтө ток өтпөйт дейт. Суроону жакшылап түшүнөбүз балдар. Электр талаасы болбогон кезде башаламан ирээтсиз кыймылдагандыктан бири бирин тең салмактаган сыяктуу болушат. Эми мынакей ушул учурда ток болобу же жокпу деп сурап жатат. Ток болот, ток болбойт, ток жөн гана иондошот, өткөргүчтө ток өтпөйт. Жообун көрөлү. Ток болбойт экен. Себеби ирээтсиз кыймылдап калып атпайбы? Ал учурдагы ошол электр талаасында түзгөн зарядтар ирээтсиз кыймылдап калгандыктан ток болбойт экен ал жерде. Металл өткөргүчтөрдө температуранын жогорулашы менен анын каршылыгы көбөйөбү же азаябы? А-сы көбөйөт, Б-сы азаят, В-сы бирдей эле болот, Г-сы ток болбойт. Металл өткөргүчтөрдө температуранын жогорулашы менен анын каршылыгы көбөйөбү же азаябы? А-сы көбөйөт, Б-сы азаят, В-сы бирдей эле болот, Г-сы ток болбойт дейт. Келгиле анда эмесе жообун көрөлү. Көбөйөт дегенбиз балдар. Туп-туура азаматсыңар. Мен силерди ойлоймун, туура жооп бердиңер деп. Азаматсыңар балдар, мен тарабынан берилген баардык суроолорго туура жана так жооп бердиңер деген ойдомун. Себеп дегенде мен силерди ойлоймун, менин сабагыма активдүү катышкан окуучулар деп. Ошондуктан бул суроолор силер үчүн жеңил эле суроолор болуп эсептелинет деген ойдомун. Демек, каршылыктын температура көз карандылыгында
Alfa karşılıktın temperaturalı koeffisyente. Anda RT minus R nölünçü, R nölünçü köbeytilgen T degen formanı alıp kalsak, bu yerden jogoruda biz körgön formulanı barabardasak, alfa köbeytilgen R nölünçü köбөйтүлгөн T барабар болот экен RT минус R нөлүнчүгө. Анда бул жерден RT барабар болот R нөлүнчү кашан ичинде 1 кошулган альфа көбөйтүлгөн T. Альфа көбөйтүлгөн T болот. Демек балдар, каршылыктын температурага көз карандылыгы боюнча бул жердеги каршылыктын температуралык коэффициентин аныктоодогу жогорудагы бул көрсөтүлгөн формулаларды пайдалануу менен биз бул жерден каршылыктын эмнесин аныктап алат экенбиз, температуралык коэффициентин аныктап алсак болот экен. Бул коэффициент түрдүү металдарда түрдүүчө. Мисалы, тегистеги таблицада карасак, таза металдарда альфасы чоңураак, тактап айтканда ошолорго көз карандылык коэффициенти, аралашмаларда ал кичирейип калгандыгы байкалат. Ошол температуралык коэффициентти альфаны өз аралашмалардын ысыткыч куралдарында спиралдары жазалат. Ошондой эле каршылыктын температурага көз карандылык касиети температураны ченей турган термокаршылыктарды, башкача айтканда металл термометрлерин жасоодо да колдонулат. Мисалы, плита термометри абдан ыңгайлуу. Аны менен минус 200 градус Цельсийден плюс 600 градус Цельсийге чейин жана 700 градус Цельсийге чейинки температураларды ченеүгө болот. Демек, температуранын жогорулашы менен каршылык өсөт, ал эми температуранын төмөндөшү менен каршылык эмне болот? Азаят деген бүтүмгө келебиз. Башкача айтканда, өткөргүчтү 1 градус Цельсийге ысыткан кездеги каршылыктын чоңдугунун анын баштапкы каршылыгынан ошол эле өткөргүчтүн 0 градус Цельсийдеги каршылыгынын чоңдугуна болгон катышы каршылыктын температуралык коэффициенти деп аталат. Ал альфа тамгасы менен белгиленет деп жогоруда айтылды. Металдардын температурасын төмөндөшү менен анда дагы бир кызык кубулуш байкалган. Кандайдыр бир төмөнкү температурадан баштап, ар кайсы металдар анын өзүнө тиешелүү гана бир температурада каршылыгы кескин төмөндөп, ал 0го чейин жетип кетет. Бул кубулуш ашыкча өткөрүмдүүлүк деп аталат. Себеби анда ток абдан чоң болот. Металдардын ашыкча өткөрүмдүүлүгү өтө төмөн болот. Мисалы, сымапта ал 2,4 Кельвин, коргошунда минус 7,2 Кельвин, калайда минус 3,7 Кельвин. Металдардын каршылыгы температурага көз карандылыгы бул жерде мынакей биз экранда көрсөтүлгөн. Ашыкча өткөрүмдүүлүк же жогорку өткөрүмдүүлүк кубулушу 1911 жылы голландиялык физик Камерлинг Онес тарабынан байкалган. Эгерде ашыкча өткөрүмдүүлүк абалындагы шакек формасындагы өткөргүчкө ток берип кайра ажыратып койсок, ал ток көпкө чейин өзгөрбөйт. Ал эми кадимки эле ашыкча өткөрүмдүүлүгү болбогон өткөргүчтү токко бириктирип кайра ажыратсак, анда бат эле ток өчүп калат. Токтойт. Ашыкча өткөрүмдүүлүк практикада көп колдонулат. Мисалы, көпкө чейин энергияны коротпой күчтүү магнит талаасын түзүүчү ашыкча өткөргүчтүү ороому бар кубаттуу электромагниттер жасалат. Ашыкча өткөргүчтүү магниттер элементардык бөлүкчөлөрдүн тездеткичтеринде, магниттик гидродинамикалык генераторлорда жана башкаларда колдонулат. Эгерде бөлмө температурасында ашыкча өткөрүмдүүлүк материалдарын түзүүгө мүмкүн болгон болсо, көптөгөн эң маанилүү техникалык проблемалар чечилген болор эле. Ашыкча өткөрүмдүүлүк кубулушу 1957 жылдарда гана квант теориясынын жардамы менен түшүндүрүлө баштаган. Мындай түшүндүрүү америкалык окумуштуулар Бардин, Купер жана ошондой эле Шрифер жана советтик окумуштуулар тарабынан иш жүзүндө жүргүзүлгөн.
azamат чыгар балдар. Мынакей каршылыктын ошол жердеги температура көз карандылыгы жана ашыкча өткөрүмдүүлүк боюнча толук түшүнүк алдык. Эмесе келгиле бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабагыбызда биз балдар металлдардагы электр өткөрүмдүүлүгү туурасында толук түшүнүк алдык. Демек металлдарда электр тогун эмнелер алып өтөрдүгү жөнүндө жакшылап кеңири токтолдук десем болот. Жана ошон менен бирдикте балдар каршылыктын температурага көз карандылыгы. Кайсы учурда каршылык көбөйүп, кайсы учурда каршылык азайып аткандыгы жөнүндө, демек биз ошолке кандайдыр бир өткөргүчкө температура бере турган болсок, кайсы учурда каршылык азайып, кайра ошо температура төмөндөшү менен каршылыктын көбөйүшүн окуп түшүндүк. Ошондой эле балдар, ашыкча өткөрүмдүүлүк боюнча дагы толук түшүнүк алдык. Ашыкча өткөрүмдүүлүк бул өндүрүштө дагы, өнөр жайда дагы колдонулуп келет экен. Мен ойлоймун, бүгүнкү сабагыбызды дагы абдан жакшы түшүндүк деп. Ушуну менен силерге деп даярдалган кезектеги телесабагыбыз аягына келип жетти. Баарыбызга белгилүү болгондой эле үйүбүзгө тапшырма кошумча интернет булактарынан жана ошондой эле физика 10-чу класс китебинен кошумча маалыматтарга ээ болуп, кошумча окуп коюуну унутпайбыз. Баарыбыз тең бул телевизорлордон экрандан көрүп жаткан сабак менен чектелип калбастан, өз алдыбызча дагы үйдөн даярдануу менен биргеликте кошумча билимдерге ээ болуп койсок жаман эмес. Мен ойлоймун силерде кошумча билимдерге ар дайым ээ болгон, окууга тырышкан, аракетчил, эмгекчил балдар деп элестетем силерди. Анда эмесе ушуну менен сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки телесабагыбыздан көрүшкөнчө саламатта калгыла.